Isıgatar rayonunun Tuz Aylı Ökmötü'nde 4000'den aşık su koldonuvçusu var. Uçurda alar içip jatkan suunun tazalığına kepildik jok. Sebebi Kapçıgaydagı bulaktan su Sayuz maalında kurulgan su tütüktörü menen келет. А кошумча айылдагы 500 куб метр көлөмдөгү суу сактагычта хлорлоп тазалоо жабдуусу иштебей турат. Суу болсо бизде Саржыгаш ушелясынан келет, Капчыгайынан келет, родниковый, баягы кыргызча айтканда булактан келет, закрытый булактан келет. Азыр данный убакытта болсо бизде кишечный палочка деп чыгып атат. Проблемасы ошо болот. Хлораторубуз бар, но иштебейт. Специалисттер жок. Ошо специалисттерди да чакырып атканбыз, келип иштетип берсе экен деп. Суу чогуло турган жер, резервуар. Бул 500 кубтук болот. Бул бир Серемка айылын эле камсыйт да. Анда экинчи резервуарыбыз бар, экинчи резервуарыбыз 4 айылды камсыйт. İçüçü suunun tazalığına baylanıştı göygöy köp jıldan beri jaşoochular da tüşöltüüdö. Bugünkü günde suuda gözgö körünbögön bakteriyalar jana ичеги таякчалары бар экендигин санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызмат аныктаган. Ошол себептен маселе толук чечилмейинче элеттиктерге сууну кайнатып гана колдонуу сунушталат. Аз бир калкка айтты, ошол агын суу болгон болсо, биринчи ретте кайнатып ичиш керек, кайнатыш керек. Кайнатып тундуруу ичиш керек. Анан башка айла жок. Анан мен ойлойм, мына бүгүнкү ушул чара ушул көйгөйдү бир эле Тузай айыл өкмөтүнүн эмес, район деген район эмес, область боюнча ушундай абал бар. Мунун ар эч ким кепилдик бере албайт да. Ошого мен элге айттым, эгерде да ушундай жетиликтер болот, бунун чечилиши ошол бюджетте каралган болсо, ушул мурдагы 62-нчи жылдан суу түтүкчөлөрүн кеңейтиш керек. Жаңы ошол источниктерди табышыбыз керек. Туз айыл өкмөтүнүн калкын ичүүчү таза суу менен камсыздоо максатында айыл өкмөт тарабынан артезиан скважинасы казылган. Жер алдынан суу чыгаруудан башка дагы аракеттер көрүлүүдө. Аларды ишке ашыруу маселеси каражатка келип такалгандыктан жергиликтүү бийлик учурда инвесторлорго жана демирчилерге долбоорлорду даярдап жатат. Биринчиден обязательно каражат керек. Негизи азыркы убакта мына жерде мына хлоратор не бар? Ошол жерге же хлоридование деп мына санэмиссиян станцияны чоңолтурат. Жетекчи ошо менен бирге жумушту аткарып атабыз, Кудай буюрса жасайлы деп атабыз. Бактерицидный установка коюш керек экен. Ну анын баары мисалы мына хлоратрга бир жагы бир 300-400 миң акча керек. Бактерицидный установка коюш үчүн эсептеп беришти 625 миң акча керек. В общем где-то бир миллиондой акча керек да, биздин айыл өкмөткө эчтен кыйыныраак болуп атат ошол себептен. Проекттерге жазып атабыз, спонсорлорго кайрылып атабыз, мондай круглый столдор өткөрүп атабыз, эми Кудай буюрса чечебиз, обязательно чечиш керекпиз, ушуга аракет кылып атабыз. Жакынкы жылдары калкты таза суу менен толук камсыз кылуу мамлекеттин негизги максаттарынын бири катары белгиленген. Калк көп отурукташкан Чүй облусунда 2024 жылга чейин бул жааттагы маселени жоюу тапшырмасы да коюлган. Автандил Бактыбеков, Жумо Исманалиев, УТРК Чүй.